Алыкул Асмонов, эне тиль. Бирге джирем, эне тилин кадырлайм. Бул тиль менен, иштейм, сөйлем, ыр-ырдайм. Башка тильди, джандай джакши кёрсем да. Эне тилин, сүйгө миндон жанылбайм. Сейит Алтымышов, эне тиль. Тил жаралып көкө теңир таңынан, адам заттын дөөлөтүнө буйруган. Адам деген түп сөзүнөн элимдин кыргыз тили аяламга жаңырган. Мекен тилин ыйык тутуп сактайлы, мекен тили бакта алайдын кутманы. Мекен тили кан жаныбыз, туубуз, ата журттун келечеги, ак таңы. Кыргыз тили жүрөгүм, Манас ата туу туткан. Кыргыз тили мекеним, менин өлкөм Кыргызстан. Кубат Жакыпов. Кыргыз тилим. Кылымдын кыяларын ашкан тилим, кыргыз деп карт тарыхка жазган тилим. Кыйкырып кыйрым бузуп душман келсе, кылычтай кыя кесип чапкан тилим. Ал Манас бабам бакай сүйгөн тилим, алуулоп ала тоодо күйгөн тилим. Ак калпак ата журттун насибине асмандан энчи болуп тийген тилим.